Калкым, бир тууган мусулмандарым! Биздин бир тууганыбыз, Аксы районуна караштуу Кызыл Жар айылынын жашоочусу Аннабеков Марат Калбаевич 1979-жылы жарык дүйнөгө келген. Бүгүнкү күндө 45 жашта. 4 жылдан бери боордун цирроз оорусу менен күрөшүп келүүдө. Тез аранын ичинде Индия өлкөсүнө алып баруу зарыл. Боорду алмаштыруу үчүн 30 000 доллар каражаты керектелүүдө. Көп түкүрсө көл болот демекчи, Марат агабыздын өмүрүн сактап калалы. Урматтуу, кайрымдуу Айкөл элим, кайдыгер өтпө, бир бооруңузга жардам берели, өз салымыңыздарды кошуңуздар. Сиздерге Алла ыраазы болсун. Ыйык орозо айында кармаган орозоңуздар кабыл болсун.